Коюштур! Түздөнө! Толго! Жолдош Кыргыз Республикасынын президенти, Куралдуу Күчтөрдүн башкы кол башчысы Түштүк Батыш оперативдүү кол башчылыгынын аскерлери аскер бөлүктөргө күчүрмө тапшыруу аземине тизилди. Министрдин орун басары полковник Карасартов. Саламатсыңарбы, жокерлер! Кыргыз Республикасынын президентинин 2024-жылдын 21-июнундагы номер 129-тескемесинин негизинде грамота жана күжүрмөн туулар тапшырылат. Күжүрмөн туу аскердик анттын, каармандыктын жана даңктын өзгөчө ардактуу белгиси жана символу. Ар бир аскер кызматчысына баатырдык салттар жата ата мекенге болгон кызмат кылуу жана аны коргоо ыйык милдет экендиги жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын бекем сактоону, Кыргыз Республикасынын эркиндиги жана көз карандысын сактоо үчүн өз күчүн, эгер керек болсо өз жанын аябастан коргоону эске салып туруу үчүн Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинин 89- мото аткычтар бригадасына тапшырылат. 91- мото аткычтар батальонуна тапшырылат. 8- артиллериялык бригадасына тапшырылат. Урматтуу мекендештер, ардактуу мекен сакчылары, учурда дүйнөдөгү саясий экономикалык кырдаал ыкчамдык менен өзгөрүүдө. Биз мындай жагдайларды күн тартибибизден түшүрбөй, замандын күрөө тамырын ар дайым кармап туруубуз зарыл. Ага жараша мамлекетибиздин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу, коопсуздукту жана аймактын бүтүндүгүн камсыз кылуу жаатында бир катар жигердүү иш аракеттер аткарылууда. Мен бүгүн сиздерге күжүрмөн тууларды тапшыруу үчүн келип олтурам. Ошону менен бирге аскер бөлүктөрүндө шарт түзүү багытындагы жасалып жаткан иштерден кабар алуу үчүн дагы келдим. Мынакей, бүгүнкү күндө Баткен облусунда заманбап аскер шаарчалары, турак жай жана бала бакчалары менен бирге жалпы сметалык эсеби 2,5 миллиард сомдук курулуш иштери дээрлик аягына чыгып калды. Мунун баары биздин аскер кызматкерлерибизге шарт түзүү максатында жаңыланып жаткандыгын баса белгилей кетейин. Бүгүнкү күндө Баткен облусунун Мурас айылында номер 35524 аскер бөлүгүнүн курулуш иштери аяктоо алдында турат. Рават айылындагы номер 12545 аскер бөлүгүнүн дагы курулуш иштери жүрүүдө. Ошондой эле Баткен облусунун Бужум айылындагы номер 52870 аскер бөлүгүндө аскер кызматкерлеринин үй бүлөсү үчүн 60 батирлүү турак үй салынып жатат. Ал эми биз турган ушул номер 12861 аскер бөлүгүнө быйыл жалпы сметалык баасы 47 863 000 сомдук аскердик техникаларды оңдоо жана тейлөө базасын ачууга жетиштик. Бул базада аскердик техникаларды оңдоодон сырткары аны калыбына келтирүүгө, күжүрмөн даярдыкта кармап турууга, ошону менен бирге кесипкөй адистерди даярдоого шарттар түзүлдү. Буга чейин эскилиги жеткен аскердик сооттолгон техникаларды оңдоо аябай эле көп көйгөй жаратып келген болсо, мына эми бул базанын ишке берилиши менен аларды толук өзүбүз оңдоого мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жалпылап айтканда, 2024-жылы республикалык бюджеттин эсебинен Коргоо министрлигине жалпы суммасы 11 миллиард сомдон ашык каражатка заманбап курал жарактар, Аскер техникалары жана башка камсыздоо каражаттары сатылып алынды. Бүгүнкү күндө куралдуу күчтөрүбүз аскердик техника жана курал жарактар менен 100%га камсыздалды десек болот. Ушундай эле көз караш жана алдыга умтулуу менен заман талабына шайкеш келген аскердик техникаларды өндүрүү үчүн жакынкы аралыкта учкучсуз учуучу аппараттарды чыгаруу жолго коюлганы турат. Ушул жылдын 1-октябрынан баштап куралдуу күчтөрдүн ардагерлеринин пенсиясы көбөйтүлдү. Мындан тышкары, менин тапшырмамдын негизинде куралдуу күчтөрдүн башкаруу системасын, Коргоо министрлигинин уюштуруу штаттык санын жана башка министрликтин алдындагы мамлекеттик ишканалардын ишин оптималдаштыруу боюнча жумушчу топ иш алып барууда. Жакын арада жыйынтыгын мага киргизгенден кийин, буюрса, куралдуу күчтөрдүн заманбап талабына жараша башкаруу системасы сиздерге бекитилип берилет. Урматтуу мекен сакчылары, тапшырылган күжүрмөн тууларды ыйык сактаңыздар. Сиздердин күжүрмөн тууну жана ар намысты бийик кармап, ата мекенге ак ниеттүүлүк менен кызмат кылаарыңыздарга бекем ишенемин. Мекен чегинде тынчтык болсун, элибизде бейпилдик болсун. Ремонтируем и заменяем. Одновременно железо. В момент где находится 5 единиц автомобильной техники, 5 текущих, 3 текущий ремонт, 2 средний ремонт бронетанковой техники с заменой двигателя, замена башни, казенной части. Осуществляется ремонт. Здесь имеется токарный станок, фрезерный станок, рукава высокого давления. Он состоит из 3 стендов: чищущий, режущий и зажимающий. Готовая продукция жылы платформ. Могуларды мурун шланги высокого давления аябай кымбат болчу. Могу шланг канча турат азыр баягы базардан алсак? 750 сом турат. А бул жерден 300 сомго эле. Өзүбүздүн баягы расходный материал. Материалдарды алып келип жасап коебуз. Буларды дагы өзүбүз да иштетип жасап атабыз. Урал 43, 22 единицы высокой проходимости с грузоподъемностью 7 тонн, установкой кран-манипулятора. Санитарная боевая машина на базе БМП-1К. Мурдагы жылы могулар биринчи чыккан эмеден, Россиядан барганда ошол көрсөткөн. Ичинде полностью оборудован для санитарной машины вывоза. Мындайдан экини алып келдик, бирөө Балыкчыдагы базада, бирөө биякта. Азыркы вот только вот новый, жаңы чыккан. Модульный навес для хранения техники на 20 единиц вес машин. А мондай бүт эме бокстардын баарын азыр хотим это предложить, мондай крытый эле, мондай ачык болсо, и охранага дагы ылайык болот да. Тимур да айтат. Жожотком. Ичинен эле да. Жожотком баягы Со стороны эле. Эми биринчи күндөрдөн баштап, баягы куралдуу күчтөр түзүлгөндөн баштап биз келгенбиз. Ошол убакта бир жетекчиликтен айтылган да, биз Швейцария түзөбүз, бизге армиянын кереги жок деген сөздөн кийин армияга вообще каралбай калып, ушул жердегилер эле өзүлөрү эле ошонун баарын сатып ийген. Сатып ийген. Эми андай жок да азыр эми. Эми буюрса жок. Надеюсь, жок болсо, уурдаса ким урдайт? Уурдаса ушул эле солдаттар урдайт, өзү офицерлер, прапорщиктер, сержанттар. Ал убакта 6 ай, 7 ай зарплата берчү эмес. Бүт пландаштырып туруп, анан мага алып келгиле, сметасы чыгарыла. Канча жери бошойт экен, силердин могу компактный эмеге жаңыларды салыш керек да, туурабы? Жаңы салыш үчүн канча кетет экен? Мага сметасын көтөрүп алып келгиле, төртөөңөр киргиле мага. Жарайт. Мен чечип берейин, точканы коюп берейин. Алар келип, госстрой, баягы проектировщиктер келип көрүш керек да. Көрүп туруп, анан каерине Войсковой частьти калтырса болот, каерин кандай бошотсо болот, ошонун баарын. Бул жерде болсо главкомдун азыркы жаңы салынган штабы, ичинде полностью жылуу, ыңгайлуу, баягы эме.